Кайран энең каныкей, көңүлү жаман бөлүнүп, ошондо көзүнүн жашы төгүлүп, казгалдак деген кайран куш кайрылбай учкан талаадан коркуп турат курагы, ошо кардынан гана чыккан баладан. Ай караңгы бүркеле, түн эмне болот деп, артта калса тай тору, адамай күн эмне болот деп, ошо кезде жеңекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, карагаттай кайран көз, камчы бою жаш кетип, өдөнөңдү кайран көз, жирең бөлүк бөлүк жаш кетип, кайран Манас өлгөндө атынан калган сан дүйнө, кабыке көбө шалтарам, кече камчыга ченеп бөлгөндө, адыбайлардай өкөнү майла келген эмеспи, белдемчинин бүгүнө бергениңдин дүрбүсүн бир кереги тиет деп бергениңдин.